Эстрада ырчысы Айпери Куйбек кызынын «Не отпускай меня» аталышында гырына тартылган клиптин ачылыш аземи Борбордогу кинотеатрлардын биринде болуп өттү. Клипке биринчилердин болуп ырчынын үй бүлөсү, сахналаш кесиптештери жана жакын санаалаштары күбө болушту. Кутмандуу күнүңүздөр менен, саламатсыздарбы, кош келипсиздер, кош келипсиздер, коноктор. Эстрада ырчысы Айпери Куйбек кызынын жана Санжар аттуу мырзанын чыгармачылыгындагы бир тагы сонун бир жаңылыгына сиздер күбө болобу деп турасыздар. Клиптин презентациясына кош келипсиздер коноктор. Дагы бир жолу кош келипсиздер. Кош келипсиздер. Ырчайым аталган чыгарманы клиптин режиссёру Санжар Юлдашев менен биргеликте аткарган. Клип Москва жана Крым шаарында тартылып, жалпысынан 5000 долларды чапчыган. Узактыгы болсо 3 мүнөт 30 секунд. Клип көрүүчүлөргө сунушталардан мурун Айпери Куйбек кызы жана Санжар Мырза тартуу учурундагы кызыктар жана кыйынчылыктар тууралуу сөз кылышты. Бул экөөнүн биринчи эмгеги эмес. Буга чейин Айперинин «Сен кетпечи» аттуу ырынын клибин да Санжар Юлдашев тарткан. Мы работаем уже 8 лет в Москве. У меня есть продакшн студия, которая хочет, желает переехать через месяц. В конце этого месяца мы хотим открыть студию в Бишкеке. Негизи эле менин фобиям бар. Суудан аябай корком, сүзгөндү билбейм. Чөгүп кетем. Мурдумду да монтип ача албайм да сонун түрдөчү. Анан кийин бул жерде суунун астында клип тартылат дегенде ушунчалык коркуп бардым дагы башында жарым саат, бир саатка чейин суунун түбүндө эптеппин деп көндүм дагы. Эгерде Санжар айтты, эгерде Айпери суунун түбүндө ырдачу болсоң, бир припевти аягына чейин ырдап бүтчү болсоң, бул өтө чоң жеңишке жетесиң, себеби сонун кадр болот дегенден көгөрүп 4 литр сууну жутуп эсимди жоготкончо бардым. Көзүм мондай караңгылашып аппак болуп бирөөсү эле эсим жоготтум десем чындыкты айтып атам. Ушу көгөрүп жүрүп ошо ырдадым да. Фобия унутуп калдым фобияны элечи. Аябай катуумен алдым. Ушул күйүп күчүн өтүп калып нерсеге даяр экенине аябай өзүм өзүм там бердим да ушундай болуп кетет экенин да. Көпчүлүктүн кызыгуусун арттырган клип жалпы келген коноктордун сынына коюлду. Чыгарманын соңуна чейин залдагы көрүүчүлөр бирден менен көрүп, соңунда куттуктоо сөздөрүн айтышты. Ырчайымдын атасы ырчы жана Кодол Куйбек Калыков да өз оюн ортого салды. Мен как чыгармачысыз инсан катары мага ушундай таасир берди. Биздин крайне мере биздин Кыргызстандагы клиптерден өзгөчөлөнүп турат да. Мен али кызын мактагандай болбойм, бирок бул жерде действительно мээнет, анан эми эл тараза. Бирок мага жакты, мен мынчалык күтпөдүм эле. Баарыбыз деген күбө болдук. Азыркы жашоодо, азыркы мезгилде биздин Кыргызстанда клиптердин тартылышы эч ким мындай секрет эмес да. Канча бага уже билип калдык да, эл деле билип калды, айырмалап калды. Аябай мындай качество дегенди түшүнүп калдык да. Анан Айперинин клипин айтып кетсем, Санжар экөөнүн аябай ушундай чыгармачылыкта ушундай колдонуш керек да негизичи. Бул жерде чыныгы чыгармачылык салымы да бар. Бул жерде идея өзгөчө. Мен ойлойм, бул Бишкек ошо Кыргызстан боюнча биздин арабызда мындай бир эң бийик деңгээлде тартылган клип деп айта алам да, уверенно айта алам да, кечирип коюңуздар. Ар бир эмгек бааланыш керек деген Айперинин жолдошу Нарулан Изаев жубайынын чыгармачылыгына ар дайым колдоо көрсөтүп келэрин билдирди. Клип кандай айтсам, бизде Кыргызстанда элдин биринчи тартылган формат болду. Өзгөчө болуп, сюжет да башкача болду, айырмаланып башкаларга караганда. Абдан кубанычтамын ушундай өз ишин мыкты билген Санжар Юлдашев экөө биригишип чогуу иштешип атканга. Ал эми Айпери Куйбек кызы болсо ар бир клибинде өзгөчөлүк жараткысы келэрин айтат. Мунун баары бир гана көрөрмандар үчүн экенин да жашырган жок. Чындап бул убакка чейин клиптер негизи эле мен ар бир клипте кичине болсо да бир өзгөчөлүк кошкум келет да. Буга чейин баягы вампир жөнүндө тарткан болсом, кийин боюмда бар кезимде тарттым, футбол ойноп эме кылдым. Мен ошо кыргыз элиме, менин көрөрмандарыма ушундай кичине болсо да өзгөчөлүк менен өзүмдүн чыгармачылыгымды мындай тартуулагым келет да. Мындан ары жакшы иштерге, жакшы иштөөгө Кудай буюрса сөз берем.